Саламатсыздарбы урматтуу угармандар, бүгүн интеллектуалдар ордосунун кезектеги чыгарылышын назарыңыздарга салмакчыбыз. Бүгүн студиябыздын коногу Кыргызстанга, Кыргызстан эмес, жалпы Орто Азияга, жалпы дүйнөгө Кыргызстандын атынан белгилүү болгон биздин урматтуу биз сыйлаган атуу Кыргыз Республикасынын экс президенти Роза Исаковна Отунбаева эже келип отурат. Эже, кош келипсиз. Рахмат. Сизди биздин студияда көргөнүбүзгө абдан кубанычтабыз. Анан ушул долбоордун негизинде азыр мен сизге биринчи суроомду узаткым келип турат. Аты айтып тургандай, биздин программа интеллектуалдарга арналган. Бул интеллектуалдардын коомдогу орду тууралуу жүрүп жатат. Ошо мен да сурайын дегем ушул, ушул 21-кылымда интеллектуал деп кимди түшүнөбүз? Жана бул интеллектуалдардын деги эле коомдо кандай жоопкерчиликтери бар? Коомдо булар эмне иштерди алып барыш керек деген ушуну биз менен бөлүшө кетсеңиз. Интеллектуал деген мен үчүн өтө эле жогорку тепкичте турган инсандар. Бул ар бир коомду алдыга тарткан, көрөгөштүгүн көрсөткөн, мына элдин баарын мындай бир билимге чакырган ушундай коомдун бир бөлүгү. Бирок мен жалпы ушу билимдүүлүк, сааттуулук жөнүндө да ойлойт элем интеллектуалдар жөнүндө айтып атканда. Анткени биз мына профессионализмди жоготуп атабыз, сааттуулукту эле көзүбүздүн алдында ээрип атат керек болсо. Баягы совет заманы болсо бул дух ушундай күчтүү экен, бир тепкичтен өйдөгү мына жалпы коом ушинтип өнүгүп келеаткан экен. Ошол дух бизди баарыбызды алып барып эле анан ошо арабыздан жанагындай өтө сабаттуулар, өтө билимдүүлөр. Бизде кыргызда баягы мактаганда сабаттуу деп айтат го, эң көп көп бир касиеттердин арасынан мына ушинтип сабаттуулукту белгилешет. Анан эми интеллектуалдык деген бул сөзсүз ошол коомдун деңгээлин көрсөтө турган, кайсы жерге чейин жеткендигин, бул коомдо кимдер бар экен, кандай мындай бир дүйнөлүк бир баадагы ошо китеп болобу, искусство болобу, кайсы жагынан болсо да мына интеллектуалдар, мисалы инженерлер да интеллектуалдар болот, мына ушуну белгискен деген мааниде айта турган сөз да. Мисалы мына Чыңгыз Айтматовдой, бир топ дагы башка ушундай биздин жазуучулардын деңгээлине чыга турган көп 200 дүйнө жүзүндөгү мамлекеттин арасында таба албайсың. Мисалы эми Чыңгыз Айтматовдун китептери эң эле көп которулган. Чыңгыз Айтматовдун чыгармачылыгы Советтер Союзу ал убакта 230 миллиондук ушундай бир калктын, Советтер Союзу бул болсо дүйнөлүк супердержава, өзүнүн үстөмдүгүн көрсөтүп жүргөн, Америка менен атаандашып жүргөн мына ушундай өлкө Чыңгызды өйдөгө көтөрдү да. Мына ошонун негизинде орус тили болсо бүткүл улуттук уюмдардын беш тилинин бири. Демек мына ушундай баягы подушка деп коет го, эми жастык десем туура болобу билбейм, ушундай подушкада өстү да мына. Анан демек сөзсүз Чыңгыз Айтматовдун чыгармачылыгы дүйнө жүзүндө ошо Советтер Союзунун атынан да абдан катуу тарады. Ошондойго бүгүн ким жете алат? Кайсы өлкөдөн жете алат мисалы да? Эми бул ушундай бир объективдүү жанагындай шарттар экен. Анан бул ким десе бул кыргыз дейт. А бул кыргыз деген бул кандай эл, кандай калк экен, кандай бул интеллектуалдык деңгээли мына ушундай Айтматовдой болсо көрүнүктүү адамдар бар экен деген. Анда бул өтө эле кыйын эл экен деп ойлойт да. Ошондуктан мына биз мен ойлойм мына интеллектуалдык деп айтып атканда мына ушундай жаркыраган жылдыздар менен ченелет, белгиленет. Бизде Кыргызстанда
эми чыгармачылык союздар бар, жазуучулар, сүрөтчүлөр, дагы башка бир топ ошондой союздар, мына кинематографисттер, театралдык. Мына ушулардын баары биздин Кыргызстандын интеллектуалдык каймагы. Сөзсүз. Булар болсо ушу биздин кыргыз элинин ой жүгүртүүсү, дүйнөнү мына дүйнө жөнүндө билимин чагылдырган биздин инсандардын топтору, мындай түзүмдөрү. Ошондуктан мен айтат элем, мына бизде ушулардын баарын карап чыксак, көрсөк, сөзсүз бизде интеллектуалдык деңгээлибиз жаман эмес. Кинематографты карасаң, бул да биздин сыймыгыбыз, Кыргызстандын сыймыгы. Биздин фильмдер мына дүйнө жүзүндө азыр деле ушул азыркы биздин заманыбызда дүйнөлүк жанагындай приздерди алып, биз канча ошол кайта эле ошол 200 өлкөлөрдүн арасынан ичинен алып көрсөң, аларда канчасында кинематограф деген түшүнүк да жок. Туура. Аны жасай албайт. Бул өзү кинематограф өтө татаал мындай бир искусство да, багытта. Муну бул өзүнчө бул индустрия, бул ой жүгүртмө, бул ошо жана сценарий, режиссурасын баарын жасаш керек. Эми ошону ар ким эле жасай албайт экен. А бизде азыр жалаң эле эркектер эмес, кыздар кирип кинематографта бир мамдай өзүнчө абдан белгилүү бир багытты түзүп атышат. Мен ойлойм, сен ушул сурооңо жооп берип атып, мен азыр ойлоп атам, мына жазуучулар болсунбу, кинематограф жагынан болсунбу, биздин сүрөтчүлөр да абдан барктуу болушат баары. Булар биздин мына скульпторлор, сүрөтчүлөр, бизде мына дизайнерлер, искусство адамдары, ушулардын баары эле интеллектуалдык жагынан. Эми мен окумуштууларды айтып аткан жокмун. Эми ал жакта да бизде мына көп эле нерсени айтып кетсе болот. Рахмат, Роза Исаковна. Анан ушул негизде ошолор коомдо кандай маселелерге жоопкер ушул интеллектуалдар? Эмнени сүйрөш керек булар? Мен проблема жөнүндө айтат элем, бул жагын, бул суроого жооп берип атып. Интеллектуалдардын ролу өтө зор. Биз мына азыр 25 жылдын ичинде канча жылдары ошо күндөмкү турмуш менен, өтө оор материалдык маселелер менен мындай алышып келатабыз. Бул белгилүү. Бирок ошондо да мына ар бир коом чөгүп кетпеш керек. Билим жагынан мамдай бири бизде жана айтып атпаймынбы, жазуучулар союзу деп. Бизде айылдык канча жазуучулар бар? Канча ошол жерде акындар бар? Эми мен жанагы төкмө акын, анан манасчыларды бери жакта эле кармап турайын. А жөн эле мамтип ошо өзүнүн сезимдерин, өзүнүн оюн баарын ушинтип кагазга акын катары түшүрүп атканда мындайлар абдан көп. Мисалы биз ошо поэзия кечелери деп филармонияда бир айда бир жолу өткөрөбүз да, биздин фонд. Мына ошол жерде кандай гана биздин сонун акындардын баарын чыгарып атабыз сахнага. Бул акын деген абдандай бир назик дүйнөсү бар, назик адам болот экен, мындай бир кыйкырбайт экен. Ошо жана сөз жаралып атканда түндө жаралабы же эрте менен иши кылып ошонун сөзүн багып келе жаткан адамдарды акын дейт экенбиз. Эми ошолорду мына ушул 25 жылдан бери булардын үнү да чыкпай калды. Булар болсо, буларды уккан да киши болбой калды. А биздин жаныбызды агарткан, көгөрткөн, тазалаган мына ушул акындык экен, поэзия экен. Демек мына ушинтип интеллектуалдар болбосо, мен мисалы өзүм сүрөткө жакын адаммын. Мен ушинтип выставкаларга барып, көргөзмөлөргө ошо художниктердин сүрөттөрүн көрсөм, мен мага ошол тазаланганым, мен ушу өзүмчө
өзүнө бир терапия болуп калат. Эми бизде тилекке каршы Бишкекте көп симфониялык музыканы уга албайсың. Ошол эле убакта мен ойлойм, мына мурда күнү, мурдагы айда биз Япониядан бир дирижер келип, моу Абдраев мектептин оркестрине менен бирге татынакай симфониялык концерт берип кетти. Ал болсо ошо балдардын оркестрлери менен иштеген жигит экен. Эми мен бу Абдраев мектебинин директорунан бир 2 жыл мурун ушинтип кулагына салып койдум эле. Ай, ушу баары эле балдар өзүнчө эле инструменттерде ойной берет. Ай, эмнеге оркестр жок? Силер ушундай специализированный мектепсиңер. Эмнеге оркестр жок? Анткени мына могу Америкада өзүң билесиң, ар бир мектепте ушундай оркестрлер бар. Үйүндө же мектепке барып окуйбу ар бир инструментте, бирок мектептин оркестри бар. Бизде деле Кыргызстанда мына биз айтып атабыз, 2200 мектеп бар. Болуптур, ал өзүнчө шаардагы мектептерде, мына шаарда жалаң эле Бишкекте эмес. Мен өзүм Нарында 57-58 жылдары биринчи мектепке, музыкалык мектепке барып жүрчү элемин. Демек ушунчалык мына биздин тамырларыбыз терең экен да. Эми мына ушулардын баары эмнеге ошо Нарын шаарында, мейли мына Атбашыда да мен билем музыкалык мектеп бар. Кайсы жерде болбосун, ошолордун баарынан эмнеге оркестр түзбөйбүз? Оркестр түзүлсө, анан кийин Бетховен, Бах, Молдобасанов, Давлесов ушулардын баарынын музыкасы ойнолуп калат. Анан музыканы укканда анан адам тазарат. Анан ошол ошол өтө маанилүү. Демек мына бизде ар бир адам өзүнүн ушу жасай турган ишин, өзүнүн милдетин аткарбай келатат да, идеялар толуп атат. Ошону жазаш керек. Мына могу Шубин мектеби мисалы. Же болбосо училище биздин Куренкеев атында училище да. Сиз уктуңуз беле ошол жерде залында оркестрдин музыкасы угулуп атат деп. Алар эч качан ачпайт эшиктерин, бирөө да ачпайт. Ай, эмнеге силер могу суббота воскресенье күнү тегеректеги элге ошентип бир концерт жасап бербейсиңер десем, айтышат, аркабыздан прокуратура келип мына залыңарды бердиңер деп ошентип отуруп алат дейт. А мен таң калам, Шубинанын бет маңдайында эле 6-нчы мектеп турат. Берип атпайбы залдарын спортко мисалы? Ошо жака келип мына жумуштан кийин кечинде келип футболун да ойноп атат, спорт залын да пайдаланат. А эмне себептен ошол Шубина мектептин залы ошол Шубинкага канча миң деген кыргыздын, мейли кыргызстандык мына бишкектик балдар бар окушат. А эмнеге ошолор барып ошол жерде оркестр болуп ошо тегеректеги эле адамдарга мына музыка ойнотпойт. Мына интеллектуалдардын ролу. Мына биз жер менен басалы да. Биз мамтип эле тетиги барыш эле Киркегор, Хайдегер болуп кетпейбиз да. Биз ушинтип өзүбүздүн адамдарыбызды, биз мына кыргыз элин ошентип классикалык музыкага тартышыбыз керек. Мына мисалы ошол эле Японияда, Япония эмне себептен мамтип өсүп, дүркүрөп өсүп, Японияны карап Корея, Кореяны карап бүгүн Кытай, Кытайды карап Вьетнам ошентип өсүп келатышат. Анткени булар болсо мына материалдык жагында чечип атат, бирок ал жетишсиз экен. Мына эми ошондуктан булар болсо ар бир үй бүлөдө, Японияда ар бир үй бүлөдө бала сөзсүз скрипка же фортепиано ойносун, же болбосо кызыбыз балетке барсын деп умтулуп саат 6:00 болобу сабак, эрте менен 6:00 алып барат, кечинде саат 10:00 болобу 10:00 алып барат. Ошентип мына ар бир баланын аркасынан жүрүшөт. Биз эмнеге ошентпейбиз? Туура, туура. Демек интеллектуалдык коомду түзүш ар бирибиздин колубузда экен да. Сөзсүз. Рахмат. Азыр ушуга дагы бир байланышкан бир суроо. Көрүп атасыз, бая техника, технология өтө ылдам темп менен өсүп өнүгүп жатат. Андан кийин бүгүн мына көрүп атасыз, интернет алкагы аябай курч өнүктүү. Эми ал доорду өтүп өнүккөн мамлекеттердин артификалык мээ деп жасалма мээлер менен код программаны өтүп жатат да, ушул интеллектуалдык дүйнөгө, интеллектуалдык жан дүйнөгө кандай таасир этиш керек?
Абдан татал суроону бердин. Мен азыр ойлоп атам, мына биз азыркы коомдо түшүнбөй да калдык. Кандай эпохага кирип чыкты, мына кирип калдык. Кирдик да мына ушул эпохада мен мына жаңы Кытайдан келдим. Кытайда Вужен деген шаарда ошо дүйнөлүк интернет форумдар өтөт экен. Быйылда мына 3-чү форум өтүп атат. Эми жана сен айтып аткан ошол искусственный дегенде артификалык деп атасың. Эми алды кыргыз анда да анда кыргыз сөз жок го. Жасалма ме, жасалма билим. Башка. Мына ушундай искусственный неме роботторду айтпай, мындайлардын баары. Азыр ушунчалык жаңы терминология, биз мына телерама дейт, мисалы мына биз мындай баягы чайник катары пайдаланучубуз да биз гаджеттер менен. Мисалы гаджеттердин баары эле бар менде, ошону мына китепти мен неметип коем, Kindle'ға закачать этип коем, самолетто окуса болот. Же болбосо эми мына iPad, iPod дегендериң бир жакта эле калды мына мисалы да вот так вот. Абдан мүмкүнчүлүктөр кеңейди, абдан көп болуп атат. Мен азыр өзүм мына Делиге, Индияга кетип атам конференцияга, ушу жаштар үчүн тек конференциясы, технология ушундай. Ушу билим жагында мындай дигитал технологиянын, цифровой технологиянын ролу, анан кемчиликтери, жетишкендиктери деген ошондой. Мен өзүм көп нерсени үйрөнөйүн деп атам барганда. Анткени мына бүгүнкү дүйнө чын эле тез-тез өзгөрүп атат. Бирок биз баарыбыз өзүбүздүн жашыбызга караша даяр болушубуз керек экен ошого. Мен өзүм мисалы Сингапурдан көрдүм беле, улгайган адамдар үчүн алар ушу роботторду мындай неметип коюптур, жаратып коюптур роботторду. Робот болсо баарын сизге иштин баарын жасайт экен. Биздин айылда кыргыз байбичелер жанагы неберелерин жумшайт го, ап кел, алып бар, тигинт минт деп. А бул учурда болсо ошонун баарын робот жасайт экен. Мына робот болсо өз убагында даарын баарын алдыңа коюп коет экен, сууду алып келип берет экен, тамакты жылытат экен, үйдө болсо шыпырат экен. То есть ушундай баягы жалгыздык болбойт экен деген мааниде. Мындай абдан мен айтат элем, көп Россияда мен мына угуп атам Россиянын радио берүүлөрүн. Ушу жалгыздыктан канча адамдар абдан бир жаман акыбалда калат экен. Мына роботтордун роботко муктаждык өтө чоң экен. Мисалы балдары бир башка жерде иштеп атса, бакубаттуу колунда бар, мына робот алып берет экен. Ошону менен ошо улгайган адам жашай берет экен. Баарын, ишин баарын үйүнүн ичинде баарын жасатат экен. Гүлгө суу куюп берет экен ал робот. Мышыгыңды багып берет экен ал робот. То есть башкача айтканда бул техниканын, илимий техниканын жетишкендиги зор, өтө зор. Биз мен ойлойт элем, биздин коом деле артта калып аткан жок. Мына өзгөчө биз фондто миграция маселеси менен да алектенебиз. Диаспора деген ушундай багытты багып келе атабыз. Эки жылда бир жолу диаспоралардын баарын чакырабыз Кыргызстанга, аларга айтып беребиз. Биз эмнени жетиштик, эмнени мына Кыргызстанда кайсы багытты үстүндө иштеш керек дегенде. Анан мына биз көрүп атабыз. Ушу карапайым адамдар баары эле эми скайп деген деле абдан эле ординарный болуп калды. Скайп менен чоң энелер балдарын тетиги неберелери кантип өсүп атканы күнүгө карап керек болсо мамтип багып атканы да бар. Мен көрүп атам, мисалы мен Нью-Йорктон көрдүм. Кытайда мугалимди алып скайп менен кытай тилин окуп аткан, үйрөнүп аткан да. Эми мына техниканын жетишкендиктери ушунчалык таң калыштуу. Бул биздин глобто, мына биздин ааламда жерде
кайсы точкада болбосоң да ушу көп нерсени үйрөнсөң болот экен. Демек бизге кыргыз коомунда ушул көп нерсени биз үйрөнүшүбүз керек, окушубуз керек. Мисалы бизде ушундай популярдуу техникалык журнал жок. Бизде вообще техникага такыр көңүл бурулбайт. Мына биздин ушу илим жагындагы профессура да, мына техникалык университеттердеги иштегендер, академия наук толо ушундай профессорлор. Эмне себептен мына ушинтип элге өзүн билим менен бөлүшпөйт? Булар эмне себептен мына биздин балдарга ушулардын баарын баягы лекционный түрдө барып айтып бербейт? Биз ушинтип эле чоңойгонбуз да. Улуу Советтер Союзунун окумуштуулары ушинтип эле пайда болгон болчу. А бүгүн болсо болуптур, ошакы барбагын, ак муска атпашыга барба, зардалыга барба. Демек сен лекционный мамдай курстарды жазап туруп YouTube'ка таштап койчу. Канчы керек, эмне кылыш керек да, жөндөп. Кыргыз тилинде, кеп кыргыз тилинде болуп атат. Орус тилинде толуп атат андай информация, руководство дегендер абдан көп. Кыргыз тилинде мына ушундай нерселерди жазганга. Мына бүгүн код ушул 4-төн 13 декабрга чейин код деген программа жүрүп атат. Бул болсо дүйнөлүк программа. Программирование деген сөз. Ошо үйрөтүш керек. Дүйнө жүзүндө программисттер жетишиксиз. Такыр жетишиксиз. Миң деп Индиядан алып кетип атышат. Кытайдан алып кетип атышат Америкага, Англияга да. А бизде Кыргызстанда да балдар ошентип программист болуш үчүн аларга бир үйрөтүш керек да. Мына ошол жагынан да мен айтат элем, толуп атат. Мына өздөрүнүн аттарынан мектептердин баарын атап коюшту. Толуп атат андай мектеп Кыргызстанда, туурабы? Барып ошол жакта өзүң атаң болуптур, бир жөн эле башкарма болуптур ошол жерде айылда. Бирок бир окумуштууду Бишкектен алып келип джипиң менен ошо мектепке бир татынакай бир лекцияларды окуп бергилечи дегенди мен айтат элем, кайрылат элем биздин интеллигенцияга. Мына интеллигенция, интеллектуал деп атабыз биздин азыркы радио берүүбүздө. Мына ушунун баары эмне себептен жазалбайт? Мына эмне себептен мына биз болсо аттарыбызды берип коюп эле мына мен өзүм профессормун көп университеттерде Кыргызстанда. Мен ушу бир жылда бир барбаганыма абдан өкүнөмүн. Барып калсам сөзсүз барып ошо бир лекция окуп бергенге умтуламын. Биз баарыбыз билимибиз барбы? Биз мына барып университеттерге лекция окуп турушубуз абзел деп мен эсептейт элем. Чоң рахмат бул жоопкерчилик сезимиңизге. Мен сиз сүйлөп атканда бир нерсени байкадым, Роза Исаковна. Сиз саякаттап жүргөндө дагы жөн эле саякат эмес, муну үйрөнүү үчүн саякат, баягы стади трип деп коюшат го, ушуну кылып анализдеп анан ошол нерсени коомго ташыганга аракет кылат экенсиз. Бул жагынан сизге чоң рахмат. Ана жаңы эле ошо фонддун иш чаралары тууралуу айтып кеттиңиз. Азыр биз байкап турабыз, мына өлкөдө баягы мамлекеттин колу жетишпеген жерлерди, чече албаган жерлерди ушул жеке инициативалар алып чыгып, ушул демилгелердин негизинде коомдо көп жакшы иштер аткарылып жатат. Ошонун башатында сиздин дагы ошо интеллектуалдык платформанын негизинде түзүлгөн инициативалар фондуңуз турат. Ошол жаңы эле атап өттүңүз миграция маселеси тууралуу. Анан Кыргызстандан мына статистика көрсөтүп атат 600-700 миңден жогорку санда биздин мигранттарыбыз чет мамлекетте жүрүшөт деп. Ошолордун балдары бул жерде калып атат. Кээ бирөөлөр бой барып иштеп атат, үй бүлө бул жерде дегендей. Анан эртең бизди бул жагынан кандай бир проблема күтүп турат деп ойлойсуз? Же жок, проблема көп, проблема чоң да болуп кетиши, ырбап да кетиши мүмкүн. Бирок биз мына ошону башкарышыбыз керек да, управление керек да, туурабы да? Биз ошону мына жаман жактарын кемитип, жакшы жактарын өркүндөтүп дегендей. Мына могу диаспора деген бул биз Кыргызстанда биз түзгөн жокпуз биринчи. Бул дүйнө жүзүндө мына Африка өткөн кылымдын 60-жылдан баштап алар боштондукка чыгып канча мына африкалыктар Европада, Америкада калып, анан аларды элдин баары эле патриот экен да, алар эле унутуп калды жерин, элин деп антип ойлобош керек. Алар болсо баары мына ошо мына караларды көрөсүз го Европага барганда, же болбосо Африкада. Булар керек болсо айылына чейин чогулат экен. Ошондой булардын өздөрүнүн баягы эми шерине болбосо да мындай түзүмдөрү бар экен да. Анан ошентип бир жылда бир эмес эки үч
жолу чогултуп бирдемени ошентип айылына жиберип турат экен булар. Булар бу диаспора деген бул жакшы нерсе. Мына биз деле көрсөттүк. Диаспора бизде да биздин кыргыздын жигиттери, кыздары Россияда жүрөбү, Европада жүрөбү, Америкада жүрөбү, өздөрүнүн элин ойлоп, айылын ойлоп канча татынакай иштерди жасап атышат. Биз 3 китеп чыгардык ушинтип мыкты жигиттер, мыкты кыздар жөнүндө. Мына булар кандай иштерди жасап аткан. Ошол китептерди тараттык кеңири. Мына силер деле жүрөсүңөр. Биз айтып атабыз, бизде сезонная миграция 1 миллионго чейин чыгып кетип атат. Карап көргүлөчү, жөн эле ошакта мороженое сатып эле жыргап эле жүрө бербей. Ошо мындай бир бирдеме жасаса болот экен өзүңө айылыңа дегендей. Мына бул диаспора деген жалаң эле мындай конкретный иштер жөнүндө эмес, а тажрыйба жөнүндө да. Тажрыйба. Мына ошо жерден көп мындай бир алдыңкы методдорду үйрөнүп, мисалы ошо нарында бир келин Германияда иштеп жүрүптүр, окуп жүрүптүр. Азыр келип мына нарында жеке менчик бала бакчаны ачып, бизден Монтессори педагогикасын үйрөнүп, ошентип такыр бир башка перспективаларды ачып атат балдар үчүн. Эми бул канчалык сонун иш да, мына канча балдардын келечегин. Нарында жана андай татынакай университетибиз бар. Нарын университеттен сен окугандан башка берки университет да бар. Ал жомок да ал университетти барабы да. Ошентип мына мамтип балдар болсо, булардын келечеги ушунчалык керем болот деп мен ойлоймун. Диаспора деген бизге мына инвестиция алып келиш керек болсо мына. Диаспора ар кандай болот. Диаспорада бизде абдандай колунда барлар, абдан билимдүү жогорку профессионалдар бар. Ушулардын баары менин оюмча көп мындай бир жакшы нерсе колунан келе турган. Ошентип өзүнүн өлкөсү менен биздин проекттин багыты акылы менен жүрөгү Кыргызстанга менен байланып туруш керек деген. Ушул да биздин мотто, биздин оюбуз ушул. Дайыма эли жөнүндө, өзүнүн өлкөсү жөнүндө ойлош керек деген. Демек, да. Эми ошол бар сөзсүз ал сезими, бирок ошо иште жашап жүргөндө мына Кыргызстан жөнүндө ойлоп, биз бул башкача айтканда, бул тезирээк глобалдаштыруу да Кыргызстандын. Биз Кыргызстан глобальный мындай ааламга тез кирип атканыбыз. Анткени трафик, ойлордун трафиги, биздин жанагындай материалдык жактын трафиги тез болуп атат да мындай. Пожалуйста, акчаны бүгүн алдың, ошол замат эле жибердиң, ошол замат эле үйүңдү алып атат. Балаңа, атаң энең, ошол балаңа болсо мен түштүк жактан канча көрдүм балдарды кружоктолго ата энеси апар, чоң атасы, чоң апасы апарып атат. Көп нерсени жасап атат да. Апасы, атасы ошо Москва жактарда иштеп атса, ошол акчага көп нерсени жасап атканы. Демек, мен айтат элем, биз бул диаспора деген мындай түшүнүктү бекитип, аны аларды урматтап, сыйлап дегендей. Бирок эми сөзсүз биз Кыргызстанда жумушчу орунду түзүшүбүз керек. Бул дайым эле мына ушул диаспоранын көзүн карап эле, же болбосо ошо диаспора болуш керек деген. Бул мына Кытайдан деле канча Хуацзяо кетти. Ошол Хуацзяолордун мындай пайдасын азыркы Кытай көрүп атат. Абдан тез буларга глобализация жүрүп атат. Абдан тез дүйнөлүк тажрыйба келип атат Кытайга. Кытай оңой менен англисче сүйлөбөй турган өлкө экен. Эми 1 миллиард 300 миллион. Бирок булар ошо дүйнө жүзү менен англис тили менен байланышкан ушул Хуацзяо же Кытайдын диаспорасы. Демек буларда өтө маанилүү, өтө керектүү болуп атат Кытай үчүн бүгүнкү күндөрдө. Рахмат. Бул эми бир коомдо коомдун моралдык өсүшү, рухий өсүшү бул китеп окууга, туура угууга, тажрыйба бөлүшүүгө байланыштуу да, сиз да жогоруда белгилеп атасыз.
Анан азыр сиздин фондду мен өткөндө 2-3 китебин алып окудум. Баягы кичинекей жаштан баштап эң чоң дасыган профессионалдуу кесипкөйлүккө чейинки китептер камтылганда, мисалга алсак 3 жаштан кийин кеч деп тарбиялык бир китебиңиздер болду которсоңуздар, эң үстүндө мисалы сиз жогоруда белгилеген Кытайдын өсүшүндөгү ошол толчокту берген Дэн Сяопиндин чыгармачылыгы сүрөттөлгөн Менин атам Дэн Сяопин китеби мисалы. Ушул багытта Кыргызстанда ошо рухий чөйрөнү өстүрүүдө жасап жаткан иштерде ушул китеп дүйнөсү тууралуу эмне айтмакчысыз? Кыргызстанда коомчулук китеп менен канчалык азыр алектенет? Рахмат бул сурооңо, рахмат биздин ишибизди белгилеп кеткениңе. Деле китеп көп эле айтышып атпайбы, көп эле жазылып атат, айтылып атат. Анан байкүнө мен нуска дүкөнү жөнүндө да ошо жерде иштеген айым сүйлөп берип атат. Бирок ал киши ушинтип абдан эле кейип атат да, ушу эч ким эле карабайт нуска дегенди. Анан ушу ушинтип эле бир дүкөн калды, китеп дүкөн Кыргызстанда. Анан биз ушинтип бир байкыш деген эле бир сөз болду. Мен айтат элем, эми бүгүн өкмөт же эч ким эчтекени жасап бербейт. Бүгүнкү заманда мына бир бизнесмендер ачыш керек ошондой дүкөндү. Жалаң эле ал кыргыз китеби болбош керек, ал болсо мына аралаш китеп болуш керек. Мен ойлойм, мындай такыр эле ушу жалаң кыргыз китеби болот деген бул бир туура эмес көз караш өзүнчө. Раритеттер деле барсаңыз кыргыз китептерди табасыз да. Мен мына жаңы эле Урумчудан келдим, мына Кытайдан келатканда. Урумчунун ичинде бир ошо китеп дүкөнүнө барат элем десем, 5 этаждуу ушундай чоң бир дүкөнгө кирдим. 5 этажы тең жалаң ушундай китептер. Кытай тилине адабияттын баары которулат экен. Азыр эч бир мамдай ограничение жок экен. Мен ошо таң калдым. Батыштын литературасы болобу, бизнес мына абдан көп ошо китептер Кытай тилинде. Анан мындай бир өзүнчө бөлүм бар экен. Ал жерде казак тилинде, уйгур тилинде, кыргыз тилинде китептер бар экен. Бирок алар арабтын неме жазуу менен басылат да. Мен аны эми түшүнбөдүм десем туура болот. Сүрөттөрүнөн Шахановдун сүрөттөрүн көрдүм, дагы бир топ ошондой. Бирок мен эмнени айткым келип атат? Биз жанагы интеллектуалдык деңгээлди ушул китеп дүкөндөрү аркылуу билсек болот да. Ар бир коомдун чын эле индикатор, чын эле биз бир ушундай бир жүдөгөн коом болуп калыптырбыз да. Бизде мына китеп, бизде Кудайга шүгүр жанагы көргөзмөбүз сопсонун мына музейибиз бар. Ошо Гүлжеке Ниязалиевнага чоң рахмат. Ал киши ушинтип музейди куруп ошол өзү убагында. Жакында эле ал кишини эскерүү ушундай бир кечеси болду эле. Анан бул биздин көргөзмөдө ай сайын бир айдын ичинде да өзгөрүп кетет көргөзмөлөр. Ушунчалык бул өзү коммерческий спрос бар да буга, ошон үчүн талап бар. Ошон үчүн мына мамындай болуп атат. А китеп жагынан карасаңыз такыр жок да мамындай. Өсүш жок. Өсүш өтө мындай жай болуп атат. А биз болсо китепти чыгарып атканда сүрөтчүлөрдү таба албайбыз. Китеп графикасында окуган, иштеген сүрөтчүлөр такыр эле жок. Жок эсе анын оформлениясын жасаган жок эсе. Биздин 2-3 китебибиз Москвада КМШ өлкөлөрүнүн конкурсунда приздерди алышты. Бирок биз өзүбүз ошого канча көп иштедик ошол китепти ошол деңгээлге чейин чыгарганга. Ошол эле Манас, ошол эле Балерина деген Бибисара Бишналиева жөнүндө ушул китептерибиз, биз өзүбүз да сымыктанабыз мисалы да. Эми мен айтат элем, бул китеп дегенди мына бүгүн деле мен Дэн Сяопинди котордук кыргыз тилине. Кыргызстан Кытай менен 1000 километр чектешпиз. 1000 ашкан километр чектешпиз. Кыргызстанда Кытай жөнүндө эмне түшүнүк бар? Кандай китептер бар? Эмне азыркы Кытай Америка менен атаандашып атат жаңы технологиялар боюнча.
жөн эле баягы көп материалдык нерсебиз жаңы технологиялар боюнча мына дүйнө жүзүндө эң азыркы алдыңкы өлкөлөрдүн бири болуп атат. А биз эмнени билебиз Кытай жөнүндө? Кытай бизди жутуп алат, анан кийин Кытай бизди басып алат, анан Кытай тигиндей мындай деп. Кытайдын бизнесмендери өздөрүн да бир жупуна кийинишет экен да, көп деле баягы неме чипейт. Хотя аларда да ушундай азыр бир катмар пайда болуп атат, жалаң батыштын брендтерин сатып алгандар. А биз болсо аларды көрүп эле мамтип сырткы түрүнөн көрүп алып ой бир бул мунун эмне чөнтөгүндө акча барбы дегенсип эле ошентип коет экенбиз. А чынында булар болсо биз ушу маданияттык айырмалыктарды билбейбиз да ушу. Батышта Кыргызстанга бараткан бизнесмен сөзсүз Кыргызстан жөнүндө баарын окуп чыгат. Психологиясын, особенности культурны, анан тиги анан бу деп. А биз болсо жаңылышып атабыз Кытай жөнүндө ушундай көз карашта. Демек, мына Кытайда демек биз билбейбиз. Маданият революциясы деген эмне болгон? Аларда бүгүн кайсы бир ушундай бир инсандар бар? Биз Али Баба дегенди ким тааныйт бизди? Мындай көп студенттер тааныйбы, билеби? Эми карасаңыз, кайта эле китеп жөнүндө. Ушу Али Бабанын китеби монгол тилине которулган. 2 миллион элге. 3 миллион. 3 миллион эл. Монголияда көп бизнес китептердин баары мына кантип байыса болот, анан тиги, анан бу деген ушундай көп го китептер. Ошонун баары монгол тилине которулган. Мен Монголиянын китеп дүкөндөрүн жакшы билем. Алар ушу интеллектуалдар, окумуштуулар ошол замат англис тилинен өзүнүн тилине баары которот экен. Бизде эч ким эчтекени которбойт го. Мына биз болсо жанагы Гандини котордук. Махатма Гандини. Бул дагы бир миллиарддын элинин символу, иконасы. Ай Индияга чейин 3 саатта жетсе болот Бишкектен. Бул эмне деген өлкө? Ошону кантип бошотту эле Ганди дегенде, мына биз ошентип ал жөнүндө. Могу жерде проспект турбайбы? Деме Ганди проспекти. Айып келип турат. А бизде болсо эл могу чал эмне турат ким деп аны да билишпейт. Окушса жакшы болот эле бул китепти. Биз жаңы эле Черчилди котордук. Мына биз Кыргызстан айтып атабыз, парламентский жолго өттүк деп айтып атабыз. Биздин парламент 10 жолу барып келди Лондонго, баары көрүп келишти. Бир да депутат калган жок го барбаганы ошол жака. А вот Черчилль бул ким деген? Ошол как раз Вестминстерская системанын баарын өнүктүргөн, жаңы жолго салган ушул киши. Демек мына ушул кишинин да китебин жаңы эле биз котордук. Демек мен айтат элем, китеп деген бул эми баарын ача турган. Китеп өлбөйт. Китеп гаджеттин ичинде калат, компьютерге салынат. Биз уксак болот. Жалаң эле мисалы менин көзүм абдан мындай чарчайт да, эми көп окуйбуз да, биздин иштеген эле органыбыз бул көз. Анан биз окуу китептеринде эме уга турган китептерде биз аудио китептерди да жазышыбыз керек. Демек мына китеп деген эч качан өлбөйт. Өлбөйт. Китеп деген дайыма биз менен болуш керек. Анан айтышат ушу мурун ушундай сөз бар эле го, только Советтер Союзунда китеп окубайт, башкалар болсо окубайт. Жаңылыш. Батышта көрөсүз метролордо кичинекей балдардан баштап только мына китеп менен өстүрүшөт. Телевизорду көрсөтүшпөйт. Жалаң ушул китеп менен өстүрүшөт. Ошо балдар болсо ошо самолетту көрөсүз. Метролорду көрөсүз. Жалаң китеп менен отурушканы. А биздин балдар китепти алып ушу бир жерде окуп аткан. Китептен алыстап кеттик. Сейрек, сейрек, өтө сейрек. Окубаган адамда анализ болбойт, а анализ болбосо ката көп болот да, туурабы? Анан бир дагы маселе сурайын деп турам. Азыр окуу жөнүндө ачылгандан кийин сөзсүз баягы өлкөнүн келечеги, турмуш, бардык нерсе биздин билим берүү, илимге байланыштуу да. Анан бир билим берүүдө мыкты түшүнгөн бир профессор катары, ушул өлкөнүн бир атуулу катары, балдарды чоңойткон бир эне катары, ушул элди жетектеп кеткен бир эл башчысы катары, ушу билим берүү эмнелерге акцент жасап, кандай приоритеттерибиз болуш керек деп ойлойсуз бул багытта?
Мен ойлойм, биз мугалимдерге көп көңүл бурушубуз керек. Эң эле чоң инвестицияны мугалимдерге салышыбыз керек. Бүгүн деле биз угуп атабыз, өкмөт айтып атат, мына 24-25% бизде билим берүү системасына кетип атат бюджеттен. Бирок ошонун ичинен 80-90% мугалимдердин айлыгы деп атышат. Туура. Эми мындай кедей өлкөдө ушундай болот экен. Мен айтып кетейин, мисалы Кытайдыкы $8,000 ар бир адамга алардын баягы ВВП кирешеси. Кирешеси. Бизде эми мына 2000 жеттикпи, жетпедикпи? 1-100, 1-200 Мына ошол менин билишим боюнча. Алардыкы 8000. Демек Кытай бүгүн 8000 болуп атса, мына азыр съездинде айтып кетишти, 19-чу съездинде. Булар болсо ушул 20-чы жылда уже мындай среднезажиточный бакубаттуу өлкө болуп калабыз деген ушундай пландары бар экен. Булар 80 эле миллион калыптыр жакырчылыктан алып чыкканга, сууруп алып чыкканга. А бул болсо 1,300,000,000 эл. Биз болсо мына 6 миллионубузду эптей албай атабыз, туурабы да? Жаныбызда мындай өтө бакубаттуу өлкө пайда болуп калды. Пайда болуп калды. Демек мен айтат элем, биз кадр гана аркалуу чыгып кетебиз да. Акыл аркалуу, сабаттуулук аркалуу. Демек биз мына жалаң ушу мугалимдерди өстүрүшүбүз керек да, бапестешибиз керек мугалимдерди. Биз ушуларга билимди, мына биз деле барсак болот да, барып иштесек болот. Мына мен жакында эле ушул Кытайга кетсем, Асылбек Жоодонбеков деген менде иштеген татынакай Кыргызстандын өсүп келаткан педагогу бар. Ал ошо өзүмчө иштейт элем деп кетиптир менден. Мен абдан мындай капа болдум, бирок анын аргументтери абдан эле мени ынандырды да. Мен дейт, ушу барып айылдарга барып сүйлөп берсем, мен бетме бет көндүрсөм, мен мындай динамикалык түрдө иштесем деген ушундай мотивациясы бар экен. Кантип көнбөйсүң, кантип ушуну түшүнбөйсүң? Сөзсүз да. Биздин мына ошо мугалимдерге барып ошо мугалимди жандандырып коюшуңар керек экен да, факелдей кылып. Ошол мындай, эми мына сен өзүң айылда өскөн жигитсиң. Ошо мугалимдерди эстесең, ошо мугалимди сыйлап, ошого мындай бир билимди берип, ошону мындай мактап койгон, менин оюмча абдан көп. Биздин өкмөт болсо болушунча колунан келгенче жана булардын эмгек акысын берип турсун. А биз адам ресурсу, мына биздин программабыздын берүүсү интеллектуалдар деп атасың. Кыргызстандагы билимдүүмүн, интеллектуалмын деген университеттерде миң адамдар иштеп аткандар, ошолор айылдык мугалимдерге өзүнүн билимин, пейлин, тажрыйбасын ушундай бир жарыктыгын ошолорго төгүш керек да. Мына ошондо биз өсөбүз. Чоң рахмат. Баягы айткан сөз акыл болсо уккан кулак макул болот демекчи. Азыр айтып атканыңызды угуп мен бир жан дүйнөм эргип, кандайдыр бир педагог катары мен да ырахат алып атам. Азыр сизге акыркы суроо менен кайрылалы. Акыркы суроо мындай болмокчу. Ошо бир жеке интеллектуалдык бир сиздин персонаңыздын калыптанышында ошого таасир эткен факторлор, окуялар, инсандар болду да сөзсүз сизди калыптандырган ушул деңгээлге келишиңизде ошол окуяларды угармандарга бөлүшө керек. Эми сөз мен мындай түзүлүшүмдө мен бутка туруп түптө мен түптөлүшүмдө мен бутка туруп аткан мындай өмүрүмдө мугалимдердин таасири өтө чоң болду сөзсүз. Дайыма менде бир ошо кайта эле жанагы суроодо мугалимден көп нерсе көз каранды экен. Мугалим окутат экен, чокутат экен дегендей. Бирок адамдын өзүнүн умтулуусу болуш керек экен да. Мисалы мен Ош шаарында мектепти бүтүп, эми бул провинцияда чынын айтканда өтө тиги Москва үчүн. Ошондой мектепти бүтүп мен Москвага келбеймби? Москва университетине, философия факультетине, биринчи курска.
Анан ошол жерде мен окугандардын баары профессорлордун балдары, Москвада жүргөн ошо тетиги чоңдордун ЦКда иштеген ушундайлардын балдары, Москва университети элитный университет ошондойлорун. Анан мен ошолорду көрүп, алар болсо жөн эле баягы кичинекейинен баштап эле Аристотель, Платон, Гегельди ошондой угуп, сиңирип дегендей ошентип жүргөн балдар да. А мен болсо келип алып, мына биринчи жолу болбосо да почти баягы табула раса, таптаза барактан башталып окуп атам. Анан мен ойлодум, слушай, мен деле ушунун баарын билишим керек экен да деп туруп, могу кытайлар айтышат, эң эле күчтүү окутуучу дейт бул табуретка дейт. Табуреткадан турушпайт. Мына 24 саат болбосо да 20 саатын отурушат табуреткада. Мен да ошентип отурдум, мен да ошентип окудум. Чыкпай, бизде читальный зал бар болчу общежитияда. Ошо жерде мен да күнү түнү окуп, ошентип умтулуп, үчүнчү курска жеткенде мен уже книгачей, баягы абдан китептердин эмесин жакшы билип, обмен китептердин обмени болуп, могу китептер жанагы дүкөндөр болот го, атайын жок, мындай неме букинист китептер, ошолордон чыкпай калгам. Ошентип мен тандап терип ошол китептерим азыркы күнгө чейин мен сыймыгым. Мына ошентип бул адамда воля, мындай эрк болуш керек экен. Адам ошентип өзүнүн алдына мындай бир багыт коюш керек экен. Мен жетем, мен да ошондон кем болбойм деп мен ойлоп атам. Мындай миң деген кыргыздар бар, аларда ошентип провинциалдык деңгээлден азыркы дүйнөлүк глобалдык дүйнөгө эме деңгээлге секиргендер. Мен ойлойм, мугалимдердин ролу зор. Ошондой эле мына адамдын өзүнүн эрки, өзүнүн каалоосу, кыялы болуш керек экен. Анан ошондон бери мен эч качан эч кимге алдырган жокмун эч жерден. Мен кийин эстейм, мен Бишкектен эми кайта эле анда Фрунзе. Биз провинциябыз Москвага караганда. Советтер Союзунда тышкы иштер министрлигине мени чакырып калышты. Анан мен ошондо ал жерге барганда, ал жерде да көп тилдүү адамдар иштешет. Баары кимоно бүтүшкөн, баары чет элде командировкаларда иштеп келишкен. Бирок мен ал жерден да мен 40 жашымда баштадым английский тилде мындай серьезно окуганга. Мен ойлоп калдым, мен английский тилди билбесем анда мен такыр бул дипломатияга кошула албай калам го деп туруп, мен өзүм мектепте, университетте окуган тилим немис тили болчу. Мен анан английский болсо дүйнөлүк тил болуп калды. Мен ошондо окуй баштадым, өзүм окудум күнү түнү. Мындай бир мугалимди да жалдадым. Ошентип отуруп мына мен бүгүн менин иштей турган тилим бүгүн английский тил болуп калды. Мен барган жеримде Кыргызстан жөнүндө презентация жазып атам, лекция айтып атам. Мына мен дүйнөлүк клубтарда, дискуссияларда мен ошол жерде мына англис тилинде иштеп атам. Демек мен мисалы англис тилин билбесем мен кошула албайт элем ал жерлерге, такыр боло албайт элем. Демек мына бүгүн биз үчүн ушундай кичинекей эл үчүн тилди билиш керек, жолду туура тандаш керек, туура адамдар менен жүрүш керек. Бул өзү англиялык англиский тилден right people, right decision деген ушундай сөз бар. Туура адам туура чечим кабыл алуу. Орусчада андай маңызы менен которулбайт менин оюмча. Бирок мына ушунун негизинде мен ойлойм.
чыгып кетсе болот. Чыгып кетсе чоң рахмат. Роза Исаковна, сизге чоң рахмат, убакыт бөлүп бизге келип, ушул өзүңүздүн тажрыйбаларыңызды, ой пикирлериңизди бизге бөлүшүп, угармандарыбызга үнүңүздү чыгарып, ушундай биз менен болуп кеткениңизге сизге ийгиликтерди каалайбыз. Чоң рахмат. Келерки жумада студиябызда кайра көрүшкөнгө чейин сак саламатта болуңуздар. Рахмат.